Дегеле финансы системасы өлкөнүн өнүгүү үчүн шарттай турган башкы критерий. Бир кылымдык таржымалында финансы министрлигинде ак менен кара катар жүргөндөй эле жетишкендиктери менен кошо жоготуулары дагы болду. Кандай болгон күндө дагы министрликтин өлкөбүздүн өнүгүү өсүшүндө өзгөчө чоң орду бар. Жалпысынан алганда министрликтин максаттуу иш аракеттери менен стратегиялык чечимдерди мамлекеттин экономикалык жана социалдык туруктуулугуна оң таасири тийгизди. Коомубуздун турмушуна негиз салуучу ролду ойной алды. Экономикабыздын бардык чөйрөсүн туруктуу өнүктүрүүгө, социалдык программаларды ишке ашырууга, ошондой эле өлкө жарандарынын жашоо деңгээлин жогорулатууга өбөлгө болду. Кара Кыргыз автономиялык облусу түзүлгөндөн соң атын атасы кутусу үйүнөт деген накыл кептегидей рефкомдун токтомунун негизинде облустук финансы бөлүмүнүн башчылыгына дайындалган Федор Сокуренко андан кийинки мезгилдерде мамлекеттин маанилүү тармактарынын бири болгон финансы системасында жаратмандык иштери менен аттары коомчулукка кеңири таанылган Гафар Кошмуратов, Ахматбек Сүйүмбаев, Али Аскар Токтоналиев, Керимжан Кунакунов жана башка аталарыбыздын ысымдарын атай кетсек болот. Ал эми эгемендик жылдарында доор алмашып бир калп менен келаткан финансы системасы жаңы бурулуштарга, өзгөрүүлөргө дуушар болуп, сынаакы мезгилдерди баштан кечиришти. Бир топ эл аралык ыкмалар, программалар, долбоорлор сыналып олтуруп, мол тажрыйба топтоо менен такшалып жүрүп отурушту.